Ассалому алейкум, урматтуу жамаат! Сиздердин корооңуздардын сапаты оңдолушу үчүн биздин канал чыгарып жаткан видеороликтерди белгилүү бир сыноолордон кийин, анан кийин чыгарылышка кое беребиз. Алардын бири мына ушул кочкор, туугандар. Өтө таң калыштуу, жоон болгону төрт тиш болуп жаткан, энеси гисар, атасы афган, гибрид, ушундай бир чоң, сонун кочкор, туугандар. Уруктук кочкордун бою күздө ченелгенде 95 сантиметр чыккан экен. Быйыл дагы бир жыл бул кочкордун өсүп жооноро турган учуру, анткени төрт тиштен алты тишке чейин кочкор жоонорот, чоңоет. Баасы 1000 доллар, туугандар. Ош областуна караштуу Кара Суу районунда турат. Баардык багыттарга жеткирип берүү уюштурулат. Кимге жаккан болсо, ойлонбостон чалыңыздар, туугандар. Кочкордун баасы Эки тиштен төрт төрт тиштен эми саябат. Жашын өзүңүздөр көрдүңүздөр, сын сыпатын көрдүңүздөр. Тез арада чалып, биз менен.